Урматтуу кардарлар, саламатсыздарбы! Мен Максутов Мурсалим Султаналиевич, Адекс курулуш компаниясынын түштүк регион боюнча жетекчиси. Бүгүн биз Адекс курулуш компаниясы катары аябай бир жакшы жаңылык менен бөлүшкөнү турабыз. Анткени биз дайыма айтып келебиз, Кыргызстанда жети область боло турган болсо, анын алтөөсүндө кызмат көрсөтүп, ушундай жаңы технология, СИП панель менен, Канаданын технологиясы менен үй куруп келатабыз. Бүгүн биз ошол жети областтын Баткен областында турабыз. Биз Адекс курулуш компаниясы катары Баткен областында биринчи үйүбүз. Буюрса, бул үйүбүз ак жолтой болот деген түшүнүктөбүз. Биз Баткен областынын Кадамжай районунун Айдеркен шаарындабыз. Айдеркен шаары Кыргызстандын өтө суук жерлеринен бири. Бул жер болсо деңиз деңгээлинен 2200 метр бийиктикте турат. Биздин курулуп аткан үйүбүз болсо СИП панель менен, жаңы технология менен. Биз ойлойбуз, бул үй үй ээлерине аябай жакшы кызмат кылат деген түшүнүктөбүз. Буюрса, бул үй жөнүндө сиздерге жакшы такай маалымат берип кетебиз. Бүгүн тартып атканыбыздын себеби, биз үйдүн фундаментинен баштап, жыгачтар кандай отургузулат, андан кийин СИП панель кандай отургузулат, бүт баардыгы боюнча тыкыр изилдеп, сиздерге маалымат берип, сиздерди ушул маалымат менен жакшы камсыздап турайлы деп чечтик. Эгерде биз үй боюнча толук маалымат берип кете турган болсок, үйдүн жалпы аянты болсо 106 метр квадратты түзөт. Үйдүн ички бөлүктөрү болсо, чоң эшиктен кирип келгенде бул жерде холл, оңго кирип келгенде болсо бул жерде конок тосуучу бөлмө, ал эми үч уктоочу бөлмө, бир чоң кухня. Бул үйдүн дагы өзгөчөлүгүн айта турган болсок, бул жерде эң өзгөчө болуп бизде туалет, ваннанын жайгашуусу болду. Үйдүн ээсинин каалоосу менен, ал эми биздин фантазиябыз менен үйдүн сыртына чыгып, туалет, ванна, душу бул жака курулду. Ал эми бул жерде болсо эки уктоочу бөлмөсү гардеробдору менен жайгашкан. Эң негизги биздин бере турган маалыматыбыз ушул жерде болуп эсептелинип атат. Биз дайыма айтып келебиз, үйдү куруп атканда бизде стандарт фундамент курулат, ал 1 метр 20 сантиметр. Биз 60 сантиметри жердин астында подушка болуп эсептелип, ал эми жердин үстүндө болсо 60 сантиметр болуп көтөрүлөт. Андан кийин мындай балкалар, жыгачтар отургузулуп туруп, СИП панель токулуп кетет. Айдеркенде кар калың түшкөндүгү үчүн бул фундаментти биз үйдүн ээси менен кеңешип отуруп, фундаменттин эң ылдый жери болсо 90 сантиметр, ал эми уклон болуп кыйшак жайгашкандыгы үчүн жер, ал эми эң бийик жери болсо бул жерде 1 метр 40 сантиметр болуп фундамент куюлду. Фундаментти куйгандан кийин биз ичине толтуруп, андан кийин 20 сантиметр калгандан кийин биз утепленияны баштайбыз. Утепление кандай болот? Биз биринчи эле линолеум пленка беребиз, андан кийин пенопласт, топурактарды берип туруп, андан кийин болсо сеткоматтарды таштап, сеткоматтан кийин биз стяжкини куябыз. Бул аябай жылуулукту кармап берет. Фундаменттен кийин балкалар отургузулуп, балкалар болсо кандай отургузулат? Бул жер болсо фундаментке тигилет. Кантип тигилет? Бул жерде биз анкерный болт деп коебуз. Анкерный болт менен отургузулуп, анан эми бул жыгачтар тигилет. Жыгачтардан кийин сиздер көрүп турган эле балкалар отургузулат. Балкалар СИП панель болуп келип отуруп туруп отургуп, андан кийин балкалар менен СИП панель ортолугунда болсо саморездер менен катырылат. Сиздерге жогоруда маалымат бергендей эле, биз үйдүн этап этабы менен сиздерге тагыраак жана кененирээк маалымат берип турабыз. Бүгүн көрүп атасыздар, үйдү куруу процесси жүрүп жатат. Фундамент бүтүп, балкалар отургузулуп, ал эми СИП панель отургузулуп атат. СИП панель бүтүп, крыша жабылгандан кийин дагы бир видеоролик беребиз. Бул үйдү биз негизи үй ээси менен под ключ, ключүнө чейин сүйлөшкөнбүз. Бул үйдүн этап этабы менен крыша жабылат. Крыша жабылгандан кийин, айнектер коюлуп кооздолгондон кийин дагы бир видеоролик берип, кудай буюрса, сиздерге ушул үй боюнча толук маалымат беребиз. Ал эми акырында болсо канча чыгым кеткендигин дагы айтабыз. Анткени бизден аябай көп адамдар канча чыгым кетти, кандай кылып жасадыңар деген суроолорду көп беришет. Ошондуктан биз менен бирге болуңуздар, биз ушул үй боюнча сиздерге толук маалымат беребиз.